Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Ноокаттан бүгүн Самат чыкмакчы. Аравандан жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылыштан Ноокатка келиптир. Кандай ат чыгат, чогуу маалыматына күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, байкаңыздар атты. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турган жерде кашка атта. Эми кандай ат болду, Саматка суроолорду беребиз. Самат, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, Самат? Иштер жакшыбы? Жакшы. Аттын бир серьезный чыгат окшойт, э? Кудай кааласа. Салам алейкум. Саламат, иштер жакшыбы, Самат? Болтау. Секкен жүрөбүз элдин кызматында. Самат, эми эмне деген ат чыгат бул чыгарылышта? Кудай кааласа, ака, бүгүн жакшы карабайыр чыгат. Карабайыр. Улак өтө ишеничтүү. Кыргыз жылкы, улагы таамайбы аттын? Улагы таамай, ака. Кабак, баш кабак жайында экен, э? Сыны бар жогу келген. Аттын улагы, ака, любой жерге керек. Любой жыйынга. Любой. Атты токтотуп тур эми, дене мүчөлөрүнө мындай туруп, көрүүчүлөргө ат кое бер деп турат го, э? Атка жооп кыскасы, ака. Жооп бересиң. Ооба. Аттын эми жашы канчада? Жаш, ака, 6 жаш болду бий. 6 жаш. 6 жаш. Бою 1.60. Бою 1.60. Кыргыз Ооба. жылкысы дедің, э? Кыргыз жылкы, ака, Жалал Абадтан келди. Жалал Абадтын атыбы? Ооба. Жакшы тааныштар бар, ака, сүрүштүрүп билип, эми улак сезон жакындап калды, ака. Өтө уверенный бул. Көкүрөктөрү да кең нерсе экен, казыктары таза, туяктары. Ден соолугу бар жогу, казыктар таптаза. О жерде кичине дебеленген жери бар, ака. Мына жерде бар экен, э? Бирок каттык без, в общем, иш бербейт о жерчи. Жеп ичине, ден соолугуна да жооп бересиң. Жеп, ден соолугу уверенный, ака. Улагы каттуубу? Улак өтө катуу, ака. Мына аркаларыны, алдыларыны көрүңүздөр. Ат жакса, Самат менен байланышасыздар экрандагы номерлер менен. Кличкасы кандай, Самат? Князь. Мына жылоолорун дагы көрүңүздөр. Чабанды секин секин бастырып отуруп, эми жылоолоп көрсөтүп калды. Оям, ака, эркекче да, жүрөктөн чыгарат. Машалла, машалла. Барганда да ушундай барабыз. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Жылоо жайында экен, э? Улак көпкө өтө катуу барат, ака. Эчтекеге карабайт. Атты чабып, 100% улак. Кызыккандар чабгыла берет. Азыр чабабызбы, ысыкта эмне кылабыз? Жок, азыр, ака, кыйнабай эле койланам. 27 сентиден кийин улак бар, ака. Реальный клиент болсо, Каерде? Тоодо, жакын эле. Реальный клиент болсо, келип чабып көрсүн. Улакты акча санасыңбы? Улакты акча санап көрсүн. Кайсы жайлоодо, ошону айтып койсоң? Мына, Агартта. Агартта жайлоодо. Ооба. 27си дедиңби? Мына атты көрүп турасыздар. Реальный ала тургандар, мына Агарттагы аламан улакты акча санасын деп айтылды, туугандар, мына. Онда ат даяр экен да азыр, а? Улактарга. Салынып жүрөт, ака. Жалал Абадтан ушу улактан келди, ака. Көрүп, сүрүштүрүп, анан алдык. Ат сынакы. Сынакы. Тээп тиштебейт, а? Караган өтө жоош. Жеп чыкканда азыр сууту келе элек эмеде, азыр жайлоо улагын азыр кете берет. Кудай кааласа, 27синин улак бар. Атка кыскасы уверенный мын, ака. Ат өтө ишеничтүү ат. Улакта текшерип, чабып көрүп акча санаса болот экен демек, э? Мынакей, аттын буроолорун дагы көрүп турасыздар, туугандар. Эми анда Өтө жеңил анан, ака. Мактай бербейин, улакка келип салып көрсүн. Ат жаккан болсо, улакта текшерип алсын. Текшерип ала берсин. Эми Уверенный болгон үчүн чакырам, ака. Княздын баасын канча коесуң, Самат? Княздын баасын, ака, 3,5 миңге коебуз. 3,5 миң. Ооба. Мынакей, 3,5 миң деп айтылды, туугандар, княздын баасы. Андыктан эми экранда көрүп турган номерлер менен +996 708 менен 36 13 36 номери менен байланышасыздар. Биз ушу менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.